Рост 167 сантиметров. Ему 29 лет. Команда Беркут. Таджикистан. Мастер спорта по тайкиде. Жанам наеми Генке бул эми Өзбекстан Таджикстандык мушкер Мазбут Шунуров менен нашол биздин мекендешибиз Шабдан Токтонали уулу. Кийинки 57 килограмм салмак чем бирдигинде кезгели отурган кездери. Демек нашол таджикстандык Мазбут Шунуров тууралуу айта турган болсок, анда Мазбут Шунуров салмагы 57 килограмм, боюнун узундугу 167 сантиметр, тайквондо боюнча таджикстандын чемпиону. Жана тайквондо боюнча мастер спорту. Ал эми нашол Беркут спорт клубунда дагы тарбия машыгарын айтсак болот. Жана мындай мыкты бир айланып тебүү бар, бирок анысынан биздин мекендешибиз Шабдан жакшы шамдагайлык менен качты дагы аны мын тебүүнү басып алып эми каалагандай бир ыкмаларды колдонсо, бирок ал эми албетте өзүнөн көз каранды. Ал эми биздин ушул учурдагы активдүүрөөк болуп мына ушул өзүнүн каршылашын тейкдаунга алып барган Шабдан Токтонали уулу тууралуу айта турган болсок, анда ММА боюнча спорт чебери, Улуу Кыргыз клубунун тарбиялануучусу, учурда 20 жашта, анын машыктыруучусу Тынчтык Өмүрзаков экенин дагы биз силерге ушул маалымат иретинде айта кетели. Жана эки мушкердин кармашандан ары уланат. Жана албетте активдүү ушул беттеш башталган кези, демек бул жерде мутемы үч бурчтукту жана бул жерде эми урматтуу кыргыз калкым, уят деген болуш керек, тартип деген болуш керек. Бул жерде мына ушул көрөрмандар тарабынан дагы ушундай сүрөнгө алып кызуганууну алдырып, бул жакта эми 8 бурчтукка же болбосо рингке мындай ташты ыргытырганын дагы байкоого болот. Албетте эми бул абдан бир кызгандуулук алдырып, мына ушундай көрөрмандыкты катуу сүрөнгө алып кетип, колундагы кармоо турган ташты ыргытырды же айтор атайлап кылдыбы, белгисиз. Бул эми мына ошол ыргыткан адамдын өзүнүн абийирине коюлу. Ал эми беттеш болсо мына ушул абдан шаңдуу жана мындай кызыктуу бир өтүп жаткан кези, жана эки мына ушул мушкер тең бири бирине мына ушундай баардык күч жагынан, аракет жагынан бирдей экенин байкоого болот. Жана экөө тең мына ушундай бат кыймылдап мындай өзүлөрүн жакшы жагынан көрсөтүп жаткан кези, мына ушул биздин мекендеш 20 жаштагынын каршылашы мына ушул таджикстандык Мазбут Шунуров болсо 29 жашта. Дээрлик экөөнүн жаш курагында 9 жаш айырма бар, бирок жаш бул жерде эң башкы ролду ойнойт. Бул жерде эң негизгиси мына ушул спортчулардын даярдыгы жана алардын мына ушул жеңишке болгон каалоосу түрткү берет десек болот. Бирок Шабдан Токтонали уулу өзүнө караганда алда канча бир тажрыйбалуу мушкерге караганда мушкер менен мына ушундай ишенимдүү беттеш өткөрүп жаткан дагы айтсак болот. Бирок өзү таджикстандык мушкердин бул жерде эми жашы чоң болсо, биздин Токтонали уулу Шабдандын бою чоңураак деп биз мына ушул көрүүчүлөрдү жубатып койсок да болот. Бирок албетте бул жерде эми эң негизгиси спортчулардын даярдыктарынан гана баардык нерсе көз каранды жана мынтип бири бири менен байма бай соккуларды алмашуу жана дагы бир тейкдаунга алып баруу биздин мекендешибиз Шабдандын аткаруусунда орун алды. Жана Шабдан мынтип эми каршылаштын колун камалоо болгон аракет жана анысы ийгиликтүү. Азамат Шабдан Токтонали уулу мынтип эми өзүнүн каршылашын колунан мына ушул кайруу ыкмасы менен жеңишке жетип олтурган кези, жана Шабдан Токтонали уулу мынтип өзүнө ишенимдүү түрдө өзүнүн мына ушул таджикстандык каршылашын жеңип олтурган кези. Жана мына ушундай жаш спортчу үчүн мындай мына ушул профессионалдык рингтеги алгачкы беттешин өткөрүп жаткан спортчу үчүн сөзсүз бул аракети дем күч берет деп турсак болот. Жана Шабдан Токтонали уулуну мына ушул колун кайруу ыкмасы менен жеткен жеңиш менен куттуктайбыз.